Саламатсыздарбы, урматтуу Талант Турдубаевич, урматтуу депутаттар. Жогорку Кеңеш трибунасына биринчи жолу депутаттар тарабынан контрабандага каршы күрөшүү боюнча маселелер көтөрүлгөн. Жана бир нече маалыматтар туура эмес айтылгандыгына байланыштуу президенттин тапшырмасы менен мен ушу сиздерге туура маалыматты берип коюу үчүн жана ушул жерден Жогорку Кеңештин трибунасына негизсиз, далилсиз сөздөрдү айтпаңыздарды суранып, ошон үчүн маалымат берип кетейин дедим. Эгерде кайсы бир маалыматтар керек болсо, контрабанда боюнча же болбосо ошого байланыштуу маселелер боюнча керек болсо, биз ар дайым сиздерге официалдуу түрдө бергенге даярбыз. Бирок кээ бир маалыматтар бар, биз аларды толук бул жерден айтпайбыз. Ошондуктан мен контрабанда боюнча кандай чаралар көрүлүп жаткандыгы боюнча силерге бир эки маалымат айтып коеюн. Кылмыштуу иш аракеттерге мыйзам чыгаруу базасынын алсыздыгы түрткү болуп жатат. Мыйзамга ылайык контрабандалык жүктөр кармалган учурда жүктөрдүн ээлери бажа органдарына милдет акысын төлөөгө милдеттендирилет. Андан кийин кармалган жүктөр чек арасынан официалдуу түрдө жабылышына карабастан легалдаштырылат. Ошондуктан контрабандисттер тийиштүү түрдө жоопко тартылбастан мамлекеттин кызыкчылыгына терс таасир тийгизип, кылмыштуу ишмердүүлүгүн улантышууда. Биз бул кырдаал өлкөбүздүн экономикалык коопсуздугуна коркунуч жаратканына байланыштуу мыйзам чыгаруу деңгээлинде иш чараларды бекемдөө боюнча сунуш каралып жатат. Бүгүнкү күндө мамлекет башчысына кол коюуга тийиштүү мыйзам долбоору жөнөтүлдү. Урматтуу депутаттар, сиздер тарабынан кабыл алынгандан кийин каралып жаткан мыйзамга ылайык контрабандага тиешелүү автоунааларды конфискациялоо сунушталат. Урматтуу депутаттар, мына бул жерде депутат Адахан Мадумаров тарабынан бир нече жолу, бир жолу айтылды, макул депутат деп унчукпадык. Эки жолу айтылды, унчукпадык. Кече дагы ушундай бир чоң парламент трибунасына айтылып атат. ГКМБдын сотрудниктери элдин канын соруп атат, жон терисин шылып атат деген мааниде ушундай сөздөрдү айтып атат. Эч нерсеге кандай фактыларга таянбастан, жөндөн жөн өзүнүн жеке саясий амбициясын калыбына келтирүүгө аракет кылган депутат Мадумаровго мен ушул жерден ачык эле айтып коюшум керек. Ушул аракеттериңизди токтотпосоңуз, биз дагы сиз жөнүндө контрабанданын ташыган адамдарды кандай прикрывать этип, үстүнөн крыша болуп атканыңызды биз дагы маалыматты ачык айтабыз. Так, айтабыз. Колуң түшүрүп тур. Успокойтесь. Азыр айтам. Посидите. Урматтуу. Посидите, сейчас расскажу вам. Тартип сактансаңыздар. Сабыр кылып турсуздар. Урматтуу эмес Адахан Кимсенбаевич. Мен ушул фактыларга мына келип атам, шашпай туруңуз, азыр айтып берем. Ким менен кайсыл жерде эмне кылып жүргөнүңүздү, так, кайсыл контрабандист кайсыл жерге сизге аш кылып берип аткандан бери бардык маалыматтарды айтам азыр. Унчукпай туруңуз, тартибиңизди сактап. Маданиятыңыз барбы, жокпу? Андай болсо жөн отуруңуз. Жөн отуруңуз. Азыр айтып берем. Коллегалар, маалымат тугайлы, анан кезек-кезеги менен депутаттар, сөз беребиз. Кыргыз чегарасындагы 2021 жылдын апрель айындагы каргашалуу кагылышуудан кийин иш чаралардын негизинде аткезчиликке ыңгайлуу жана кыргыз-тажик чегара тилкесинде жол ортосунан өткөн Худжан Жаштык Канибадам автожолунун боюнда жайгашкан 37 кайра жүктөө базасы, перевалочная база жана башкача айтканда складтар жана 25 куюучу, май куюучу станциялар толук бойдон жабылган. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө контрабанда кескин түрдө кыскарды. Май куюучу, май боюнча контрабанда, ГСМ боюнча почти толук бойдон токтоду. Себеби өзүңүздөр билесиңер, ошол жолдон ар жакта же жолдун тегерегинде биздин жарандар
өтө аз жашайт. Жана ал складтар, май куюучу жайлар контрабандага гана ылайыкташкан болгон. Ошонун бардыгын биз бүгүнкү күндө жок кылдык. Аткезчиликке кириптер болгон адамдар өздөрүнүн товарларына Лейлек районуна караштуу Арка, Борбордук, Жаштык жана Достук айылдарындагы соода түйүндөрү таандык делген фиктивдүү документтер жасашып, анан ары өткөрүшүп турушкан. Урматтуу депутаттар, дагы бир эки маселени айтып кетейин, анан суроолоруңузга жооп берип кетем. Баткен районундагы развилка жана Лейлек районундагы кольцо посттору азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу үчүн аткезчиликти жана сыртка чыгып аткан азык-түлүктөрдү токтотуу максатында орнотулган. Сырт жакка күнүмдүк керектелүүчү күйүүчү майларды, минералдык жер семирткичтерди, чоң жана кичи малдарды мыйзамсыз алып кирүү жана алып чыгуу фактыларына болтуруу максатында уюшулган. Андан сырткары фактылар боюнча айтып кетсем, бул жерде bir madaniyetsіз, tertipsiz депутат сұранып отыр. Фактылары боюнча айтып кетсем, 2022 жылдын январь айынан апрель айына чейин 39 миллион 161 миң 157 сом өлчөмүндөгү аткезчилик жүктү алып өтүүгө аракет жасоо боюнча 131 факт аныкталып, бөгөт коюлган. Бул чара колдонулган гана фактылар. Жалпы 708.700 сом өлчөсүндө 90 айыппул салынган. Жалпы 1 миллиард 283.149.023 сом өлчөсүндө боюнча бажы төлөнгөн. Мындан сырткары 2022 жылдын январь айынан 1 майынан 3500 тонна, ал эми ушул эле жылдын май айынан 900 тонна минералдык жер семирткичтер аткезчиликке бөгөт коюлган. То есть биздин мамлекетибиздин ичиндеги минералдык жер семирткичтердин эгерде машина катары эсептеп келе турган болсок, айына миңдеген машиналар ушул контрабандалык жол менен биздин мамлекеттен сыртка чыгарылып кетип атат. Миңдеген машиналар. Ошолорго бөгөт коюу максатында өтө чоң иш-чаралар жүргүзүлүп атат. Бирок ошо иш-чараларды жүргүзүү маалында кээ бир мыйзамды түшүнбөгөн, мамлекеттин ичиндеги коопсуз сактоого тоскоол жүргүзүп аткан депутаттарыбыз бар экендиги мен ачык айтайын. Алардын бири Мадумаров Адахан Кимсанбаевич жакын эле күндөрү ошол кольцо, развилка стационардык постторуна барып, ошол жердеги кызмат өтөп аткан сотрудники органов национальной безопасности указал, чтобы они дали им отчет. Насколько вам хорошо известно, что сотрудники органов национальной безопасности никоим образом никогда о своих действиях, о своих работах, которые они оперативно проводят, никаким депутатам никогда не давали отчетов. Это противопоказано законом. Законом их деятельности должны контролировать только органы прокуратуры. Тем не менее, Мадумаров при всех, чтобы удовлетворить свои политические амбиции, показать на этот видео, что он является каким-то образом борцом за права граждан, вызывая наших сотрудников органов национальной безопасности, хотят, чтобы они раскрыли свои планы мероприятия, оперативную работу, которую они проводят, и хотят их лицо узнать. Кто ты такой, какая фамилия твоя, что ты делаешь, каким работам занимаешься. Он не имеет на то права, законное право задавать такие вопросы. И наши сотрудники очень правильно поступили, что не стали с ними ругаться или каким-то образом им раскрывать. То есть, кыргызча айтканда, муну менен жаакташып, сүйлөшүп, талашып, тартышып, ушул тартып аткан видеосуна түшүп кетпестен, акырын өздөрү жылып кеткен эң туура болгон. Эң туура болгон. Качып кеткен эмес. Качырат сени. Это раз. Эң туура болгон. Жана мындан ары бир дагы депутат ушундай кылбаш керек деп мен сиздерден суранып кетер элем.
Себеби алар жөнөкөй постто турган милиция эмес, же таразаны карап турган транспорттук министерствонун кызматкери эмес. Андан сырткары ошол жерде Адакан Мадумаров жанына bir-эки адамдарды алып, ошол адамдар видеодон сүйлөп атышат. Мына сотрудниктер $500, $1000 акча алып атат деп. Бирок ошол сүйлөп аткан адамдардын ким экенин бул киши жакшы билет. Ал адамдар ошол жерде сүйлөп аткан, жанында туруп сүйлөп аткан Ташматов, Оразалиев аттуу адамдар алардын түздөн түз аткезчиликке каршы катыштыгы бар. Ташматовдун агасы дагы, иниси дагы өздөрү үй бүлөсү менен ушуну аткезчиликти жасашат. Мадумаров менен сүйлөшкөндөн кийин эле 5 жолу 5 факты менен ошол үй бүлө кармалды. 5 факты менен кармалды. Мына Мадумаровго дайын факт. Урматтуу депутаттар, өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, Кыргыз Республикасынын кургалдуу күчтөрүнүн уставына ылайык жана Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук органдары жөнүндөгү мыйзамынын негизинде улуттук коопсуздук органдарынын ишинин көзөмөлүн прокуратура органдары гана жүргүзөт. Эч кандай жогорку кеңештин депутаты же башка депутаттар жүргүзгөнгө мыйзам жол бербейт. Муну ошол Адакан Кимсанбаевич толук билип алыш керек. Андан сырткары биздин ошол укук коргоо органдарынын контрабанда менен бүгүнкү күндө күрөшүнүн терс жактары болушу мүмкүн. Муну биз моюнга алабыз. Биздин деле сотрудниктер же ошол жерде иштеген адамдар деле кайсыл бир деңгээлде туура эмес иштерди кылып коюшу мүмкүн. Бирок ал негизинен биздин бүгүнкү күндө жүргүзүп аткан мамлекетибиздин коопсуздугун сактоо боюнча, мамлекетибиздин продуктовый безопасность, азык-түлүк коопсуздугун сактоо боюнча жасап аткан иштерибизге эч кандай кедергисин тийгизе албайт. Өзүңүздөргө мына мен айтып өткөндөй, бүгүнкү күндө мамлекетибизде коопсуздук, азык-түлүк коопсуздугу толук бойдон сакталган. Биздин жасаган аракеттерибиздин негизинде биздин Кыргызстаныбызда бүгүнкү күндө күнүмдүк керектелүүчү товарлар, азык-түлүктөр негизинен ылдыйкы баада кармалып турат. Мына май деле жанагы өсүмдүк майы деле айтайын. Бүгүнкү күндө эң арзан өсүмдүк майы бизде. Ошол эле мезгилде коңшу мамлекеттерде бардык күнүмдүк керектелүүчү товарлар, азык-түлүктөр бизден бир нече эсе кымбат. Ошондуктан рыноктун жанагы правиласына ылайык көптөгөн бизнесмендер контрабанда жолу менен биздин продукталарды башка жака чыгарганга аракет кылып атышат. Эгерде биз ушундай кескин түрдөгү чараларды колдонбогонубузда, бүгүнкү күндө бизде продукта да көтөрүлүп кетмек, күндөлүк керектелүүчү буюмдарыбыз дагы азайып кетмек, жана баалар кескин түрдө өсүп кетмек. Биздин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жасаган контроль негизинде бүгүнкү күндө толук бойдон азык-түлүк коопсуздугу сакталган. Муну факты менен айтып кете турган болсом, бүгүнкү күндө урматтуу угундар, май боюнча, өсүмдүк майы боюнча 123 сомдон алынып келинип, Кыргызстандагы бардык складтар толук бойдон камсыз болгон. 123 сомдон 1 литрини. Бул азыр Кызылкыяда турат, Ошто турат складтарда, Жалал Абадта турат, Бишкекте жана Балыкчыда. Андан сырткары кумшекер боюнча. Кумшекер боюнча дагы 48 сомдон килограмм алынып келинип, бардык складтарда толук бойдон турат. Мен анын количествосун айтпай эле коеюн бул жерде, чтобы количествосу бардык эмеге жарыя болбосун. Андан сырткары буудайдын килограммы 21 сомдон алып келинип, ал дагы биздин көзөмөлүбүздө бардык складтарда азыр камсыз болуп турат. Бул деген Кыргызстаныбыздын эгерде Капыстан азыркы катаал шарттарда Капыстан ушундай бир катаал маселелер жаралып кала турган болсо, биз толук бойдон элибизди бааны көтөрүлүп кетпешине жана
катаал бир шарттар болуп кетпешине шарттарды түзүп койдук. Бул мамлекет тарабынан көрүлгөн камкордук. Ошондуктан урматтуу депутаттар, дагы бир жолу айтамын, эгерде фактыңыздар болбосо, жөндөн жөн элдин канын ичип атат, жон терисин шылып атат деген нерселер токтоткула. Туура ошол биздин чек ара тилкесинде жашаган адамдарга кайсыл бир деңгээлде ыңгайсыздык жаралышы мүмкүн. Муну биз моюнга алабыз. Бирок ошол эле мезгилде, урматтуу туугандар, бүт мамлекетибиз коопсуздугун сактоого биз дагы милдеттүүбүз. Ал эми чек ара тилкесиндеги жашагандарга ошол продукты питания, азык-түлүк боюнча, жер семирткич боюнча, күйүүчү майлоочу майлар боюнча эч кимисинин эч кандай нааразычылыктары бүгүнкү күндө жок. Бардыгына толук бойдон жеткизилген. Жер семирткич керекпи? Алар айыл өкмөтүнүн справкасы менен, айыл башынын справкасы менен канча кааласа алып өтөт. Бирок ошол эле кичинекей максат айылыбызга, арка айылыбызга, борбордукка же болбосо кулундуга күнүнө жүздөгөн машина жер семирткичтин кереги жок. Муну ачык айтышыбыз керек. Күнүнө бир нече ондогон жанагы өсүмдүк майынын кереги жок ал жерге. Bir машина өсүмдүк майын алып бара турган болсо, ошол жерге жок дегенде бир 5 күн 10 күнгө жетет. Ал эми бизде күнүндө бир нече ондогон, жана башында айтып өткөндөй, жүздөгөн машиналарга жүктөлгөн продукты питания, күйүүчү майлоочу майлар, жана жер семирткичтер, жана башкалар ошол жака өтүп кеткенге аракет кылып атышат. Ошон үчүн биз ошол кольцо жана развилка деген постторду койгонбуз. Андан сырткары, урматтуу депутаттар, сиздерде ушулар боюнча маалыматтар керек болсо, биз ачык айтып беребиз. Кече мына бир депутат айтып атат, мен муну ачык силерге менен мындай бетке гана айтып атам да, сиздер дагы биздин кемчилигибиз болсо бизге мына ачык бетибизге айткыла. Кече бир депутат айтат, мына Тазабек Икрамов деген. Мына адамдарга жанагы селден жабыркаган адамдарга жардам берилбей атат, же болсо былтыркы адамдар ошол бойдон калып атат деп. Урматтуу депутат, так, кече күнү миңдеген адамдардын үйлөрүн басканда, миңдеген үйлөр мындай быйылкы жылда болгон жок, башка жерлерде. Так, ушуга чейин да болгон эмес. Миңдеген үйлөрдү суу басты. Ошолордун арасынан 300гө жакын үй оор акыбалда калды. 100гө жакын үй жараксыз болуп калды. Бул эми официалдуу түрдө алганда гана, официалдуу эмес алганда болсо, регистрация болбогон, жана башка канчалаган адамдардын үйлөрү суу астында калды. Бул бардык жерлерде эмес, бардык жерлерде кээ бир жерде 10 үй болуп атат, кээ бир жерде 5 үй болуп атат, кээ бир жерде 3 үй болуп атат. Ал эми бул жерде бир эле айыл өкмөттө, 2-3 айыл өкмөттө ушундай чоң жаман акыбал түзүлдү. Ошондо бир жолу бут басып, ошол жерге барып койбогон депутат чыгып алып, ошол акыбал боюнча сүйлөгөндө, биякта туруп жаның ачыйт экен да. Жүздөгөн биздин мамлекет кызматкерлер, МЧС, жергиликтүү бийлик органдары, өкмөт күнү түнү тынбай мына ошол адамдардын кесепеттерин жоюу боюнча ишти кылышты. Эч ким жалоос эткен жок. Эч ким силерге биз ушинтип талаада калып кеттик, кыйналып калдык, жардам бергиле деген жок. Себеби азык-түлүгүнөн баштап үйлөрүнө чейин тургузуп берүүгө өкмөт өзүнүн мойнуна алды ошону. Эмне үчүн бул жагын эч ким айтылбайт? Эмне үчүн ушул боюнча Икрамов, Тазабек бир ооз айтып койбойт дагы? Чынында 3-4 үй Карадария айылында былтыркыдан калган маселе боюнча жабыр тартып турушат. Бирок аларга да жардам беребиз буюрса жакында. Ал маселени да чечебиз. Депутаттын айтып койгонуна рахмат ошону бизге эсибизден чыгып калганына. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, эгерде кайсыл бир маселе болсо, мен силерге жооп берүүгө даярмын. Биздин өкмөт, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич ар дайым ачык. Биз эч кандай коомчулуктан, же депутаттардан, же башка бир мамлекеттик органдардан бекинип эч кандай иш кылган жокпуз. Коррупцияга алынган жокпуз. Мамлекетке зыян келтирген жокпуз. Бардык ишибиз күнү түнү тынбастан мамлекеттин кызматында жүрүп атабыз.
Ошондуктан биз коркпостон баарын ачык алдыңарга айтып бергенге ар дайым даярбыз. Ал эми жанакынтип голословно, негизсиз, эч кандай маселеси жок эле кан ичкич деп айткан, бул өтө туура эмес маселе. Рахмат. Рахмат. Урматтуу коллегалар, кимде кандай суроолор бар? Табло бергиле.